Dен соолугунда жакшы болсо экен дейм, ошону жакшы болуп кетсин, эртең кор болбосун деп келечегин ойлоп атабыз. Ошо өзүмдүн деле ден соолугум жок негизи, бирок кызымды биринчи орундан эмне кылып атам да. $9,500 операциясынын өзүнө сурап атат. Жайдан берип коюшту. Бакыт Денисова Баймырзаева 3 баланын энеси. Ал биздин телеканалга жардам сурап кайрылды. Анын айтымында 5 жаштагы кызы Нурайым өз алдынча тамак аш жеп, башка балдар сыяктуу таттууларды жей албайт. Себеби бул жаш нарсенин кызыл өңгөчү жана ашказаны химиялык каражаттарды байкабай ичип алгандыктан күйүп калган. Азыркы тапта дарылануу үчүн тез арада Индия өлкөсүнө жөнөөгө шарт. Ал үчүн баш аягы $15,000 жакын акча керектелет. Бирок бул суммадагы акчаны таба албаган бул эне аргасынан коомчулуктан жардам суроого муктаж. Атасы машинасынын моторун жуам деп даярлап, раствор каучик содан. Анан төгүп салган муздай сууду куйганда эрибей калып, ал сонун тузга окшогон нерсе да. Ошону житкис алма жеп калган, басып калган болчу. Алма жеп алып, алма жеп жүргөн алмасы түшүп кетип, ошону алып жеп койгондо баягы шелчи жармашып, бунун кызыл өңгөчүн куйкалап кетиптир да, могу жагынчы. Ошол анан биз көп кыйналдык. Инфекционныйда жаттык. Бизди инфекционныйга жаткырып койду да, просточу. Анан ошентип жүрүп, эми врачтарга келсек, уже кичине күтүп калдык да. Анан күтүп калгандан кийин эми не болду? Не? Сүйлөй албай калып атам. Ошол жанагы кызыл өңгөчүн күйдүрүп алдык да, ушинтип операция жасашты ки. Может, алып калсаңар апаргыла чет элге деди. Ал убакта биздин жагдайыбыз жетишпейт эле дараматыбыз. Ошентип 3,5 жыл өтүптүр да арадан. 3,5 жыл өткөндөн кийин азыр бир байкелер аркылуу ушул тааныш тауып, ушул доктур врачтар тауып, ошол жака акча чогулуп калса алып барсак деп аракет кылып жүрмүн да. Канча сумма болду? Операциясынын өзүнө ошо $15,000 керек болот да. $15,000 өзү ошо. $9,500 операциясынын өзүнө сурап атат. Анан нар жак жол кире барып келип ошолор менен кетип калат деп айтты да. Толук несин суммасын айтты ошончо деп. Чоңойгондо ким болгуң келет? Доктор болгум келет. Доктор болгум келет дейт. Ушу анан көп сүйлөбөйтмүн өзү, ушундай оор мүнөз болуп калды да. Көп сүйлөбөйт. Эч кимге деле көп кошула бербейт. Жибим тартып алат деп балдар менен көп кошулбайт. Садиктерге берейин десем, садиктер алган жок да жибим мененчи. Үйдөн чыга албайт ушу. Телевизор эле көрүп, ушу үйдө өзүн алаксытат да. Чоңойгондо ким болгуң келет? Доктор болгум келет. Доктурлар эмне кылат билесиңби? Элге жардам берет. Доктурлар эмне кылат? Сага ошондо ооругандарды карайбы? Карайбы? Жашыклап укол салабы? Дагы шуан кышабат. Бул ошо муну жипти мурдунан чыгарып, кызыл өңгөч бул жагынан ушинтип не кылып койгон да врачтарчы. Ушинтип ошол жеринен чыгарып койгон, ашказанынан да. Ашказанынан. Бул ашказандан чыгарган себеби ушу пожирание кылып турат. Анан жибин алып салайыкпы десек, азырга болбойт дедик. Жана эндоскопия кылганда пока албай тургула, жагы анча деле жакшы эмес деп атат да. Ошого байланыштуу жибин алганыбыз жок. Алдырганда жок да врачтар дагы. Жолдошум дыйканчылык кылат эле. Өзүм ушунун айынан экөөбүз көп урушканыбызга байланыштуу өзүм оорукчан болуп калдым да. Туурусу.
больницаларга жатып чыктым. Ушу дары-дарман ичип жашап атам азыр өзүмчү. Колум бутум калтырап, ушу өзүмдүн деле ден соолугум жок негизи, бирок кызымды биринчи орундан не кылып атам да. Кызым керек болот. Эртең мага окшоп алда кыйналып, үй бүлөсү бузулуп жүрбөсүн дейм да. Ошо анан бир балам бар, 3-чү класс окуп калды. Будан кичинесиниси бар. Ал 3-кө толот ал дагы. Буюрса ошолордун ден соолугун сурап атам. Просто бул кыйналып атканына байланыштуу. Ошого не кылып жардам сурап келип калдым да мен бүгүн. Мага жайдан берип койстой. Адамга ден соолук болбосо, мындай жумуш кыла албасаң эч кимден эле керек эмес экенсиң да. Ошон үчүн ден соолукту биринчи орунга коюп, ушу кызымды апарайын деп элден жардам сурап келген жайымда. Ушу 30 күндүк орозодо ушуну алып барып, жок дегенде акча чогулуп, уну каратып алсам да бир жөн. Өзүмдү мейли кийинги неде унакла өзүм карай берем да. Ден соолук таап иштейин десем эч жерде иштей албай атам. Өзүм да колум буттарым калтырап, психиатрга жатып чыктым. Ошо кол бутум ошо калтырап атат, башым ооруйт, ысыкка чыдай албайм. Анын үстүнө буну каратышым керек болуп атат. Кудайым бергенибизге бир сыноосу чыгарды. Элимден кайрылып кетет элем, кыргыз элиме. Мусулман элдин баардыгына 30 күндүк орозодо орозоңуздар кабыл болсун. Ошо кызымды Индияга алып барып, операция жасатып келсем дейм. Ден соолугу жакшы болсо экен дейм, ошону жакшы болуп кетсин, эртең кор болбосун деп келечегин ойлоп атабыз ошо. Жаш нарстенин жашоосун өзгөртүп, коомдун катарына кошуп, келечекке койгон максаттарын ишке ашырууга себеп бололу. Ал үчүн экранда турган номерлер аркылуу жардам берсеңиздер болот.